Урматтуу фермерлер, бүгүнкү күндө Кыргызстанда атайын Кыргыз Республикасынын суу ресурстары, айыл чарба кайра иштетүү өнөр жайы министрлигинин буйругу менен ала тоо породасы бекилип, бүгүнкү күндө мына биринчи эл аралык илимий практикалык конференция өтүп атат. Бул порода өзгөчө Кыргызстандын климаттык шартына туура келген, өзгөчө биздин жайыттарда жүргөнгө мүмкүнчүлүгү бар породаны аныктап, порода бекилип жатат. Мындан сырткары бул породанын өзгөчөлүгүндө дагы башка гисар же болбосо дагы башка породаларга салыштырмалуу көп төл алганга жана жыл 12 ай жайытта жүргөнгө мүмкүнчүлүгү бар фермер үчүн өзгөчө пайдалуу көбүрөөк киреше алып келгенге мүмкүнчүлүгү бар порода бекилди. Эми бул порода менен Кыргызстанда бүгүнкү күндө 10 миңге жакын породанын башы аныкталып, атайын бонитировкадан өткөрүлүп, атайын асыл тукум завод статус алган чарбалар түзүлүп, бул чарбалардан атайын кочкорлору алынып, бүт мамлекеттерге жайылтуу боюнча иштер жүргүзүлөт. Азыркы учурда ала тоо ассоциация түзүлүп, бул боюнча дагы иш чаралар мындан ары эми жүргүзүлө баштайт. Сиздерге сунуштайбыз, чындыгында биздин Кыргызстандын ата мекендик породасы мындан ары Кыргызстандан чыккан жаңы порода деп ала тоо породасы таанылды.